Kalada dağı bir milisyanın aymaktık punktu açıldı. Maksat şardın köçelerinde gözümüldü güçötü jana koopsuzdukту kamsız kılуу. Ленин райондук иштер башкармалыгынын мына ынтымак ордо Кыргыз Республикасынын администрация президентинин жанында коомдук коопсуздук сактаганга милициянын аймактык пункту ачылып отурат. Бул да бир өзүбүздүн кызматкерлерибизге өзүнүн жумушун алып барууга шарт түзүп берүү боюнча жана ошондой эле биенге келген жарандарга юридикалык жардам көргөзүүгө шарттар менен ар бир биенде 3 служба жумуш алып барат. Жаңы салынган бөлүмчөдө 8 кызматкер эмгектенип 24 саат иштейт. Алар күнү түнү иштегендиктен эс алуучу бөлмө да каралган. Имарат чакан 5 бөлмөдөн турат. Эми менин оюм боюнча ушул жерде порядок болуш керек. Порядок бол не только бир резиденттен керек эмес, ушул тегерегиндеги айылдар мына чоң арык, мына арча бешик, мына жердеги айылдардын баарына тең порядок болуп, ушул жерде патруль болуп, коопсуздук тынч болуш керек ушул жерлерде. Мындан башка дагы баардык шаардын бурчтарында салынып атат. Колунан келишинче министр, начальник УВД, мэрия, правительство болуп жакшы-жакшы ушундай имараттарды салып атат. Шаардын борборунда жайгашкан пункт жарандарга жардам көрсөтүү жана колдоо көрсөтүүчү кызматтан сырткары кылмыштуулуктун алдын алуу менен юридикалык кеңеш берүү катары да кызматын аткарат. Аймактык территориалдык реформанын негизинде өзүңүздөр билип атасыздар, Бишкек шаарынын аймагы 3 эсе көбөйдү. Ошонун алкагында дагы кылмыштуулуктун санынын мындай көбөйгөн жагы бар. Бирок быйылкы жылдын башына, былтыркы жылдын август айынан баштап биз коомдук коопсуздук сактоо боюнча кайгылуу кызматынын полку ачылган. Алардын жардамы менен кескин түрдө коомдук жайларда кылмыштарын ачканы саны биздин өзүбүздүн статистиканы караганда дагы бир топ эсе асайды. Былтыркы жылга салыштырмалуу коомдук жайларда болгон кылмыштуулуктун саны 10% азайган. Ал эми быйыл калада коомдук коопсуздукка көзөмөл жүргүзгөн 4 аймактык жаңы пункт курулуп ачылган. Ушул тапта Бишкек шаары боюнча 72 аймактык милициянын бөлүмчөсү бар. Иният Эргешева, Аскар Маратов, ЛТР Бишкек.